Бүгүнкү сабагыбыздын темасы сүйлөмдөрдү толуктоо. Бул тест жалпы окуучуларды республикалык тестке даярдоодо чоң роль ойнойт. Бул тест өтө кылдаттыкты талап кылат, анткени бул сүйлөмдөрдө берилген варианттар өтө окшош. Ошон үчүн окуучу ар бир варианттагы жоопторду орду ордуна коюп, шашпастан анан эң туура келген вариантын тандап алыш керек. Сүйлөмдөргө токтолобуз. Мындан 1 миллион жыл мурда бардык, мен азыр дегенде сүйлөмдөрдү толук окуйм, андан кийин бөлөбүз. Бардык мындан 1 миллион жыл мурда, бул жерден азыр биз мурда дегенде алдын чийип коеюн. Мен ушул мурда дегенде азыр бул жерде вариантта бердим, бул жерге жазылып калган экен. Демек 1 миллион жыл мурда бардык материктер жана аралдар азыркы формасына келе баштаган деген сүйлөм. Ушул жерден биз сүйлөмдөн айрым сөздөрдү алып коюп, анан толуктоочу тесттер мына ушул типте түзүлдү. Мисалы, биринчи, мындан 1 миллион жыл мурда деген ордуна илгери бардык жерлер жана аралдар азыркы калыбына келе баштаган деген сүйлөм болуп калышы мүмкүн. Ал эми Б варианты, мындан 1 миллион жыл мурда бардык материктер жана аралдар азыркы формасына келе баштаган. Б вариантын койсок, мындан 1 миллион жыл мурда бардык кийин, мурданын ордуна кийинди коюп атабыз, бардык кургактыктар жана аралдар азыркы кебетесине келе баштаган деген сүйлөм болуп атат. Д вариантын коюп көрөбүз. Мындан 1 миллион жыл чамасында бардык кысыктар жана аралдар азыркы абалына келе баштаган деген сүйлөм болду. Демек, ушул жерден биз азыр анализдеп, кайсыл варианты көбүрөөк бул жерге жакын экендигин көңүл бөлүшүбүз керек. Демек, бул биринчи тестте туура жообу Б. Муну мен азыр Б вариантын мынакей биз тегеректеп белгилеп коелук. Демек, бул жерде мындан 1 миллион жыл мурда бардык материктер жана аралдар азыркы формасына келе баштаган деген тест туура жооп болуп эсептелди. Экинчи сүйлөмүбүздү карайбыз. Республикабыздын көп чекит туруп атат бул жерде үзүк сызыктар. Ушул жерге бул жерден туура варианттарды коюшубуз керек. Республикабыздын райондорунда дагы чарбачылыгы өнүккөн. Эми карап көрөлүк. Бул жерде республикабыздын А вариантын Тянь-Шань, Тогуз-Тороо райондорунда мал чарбачылыгы өнүккөн. Сүйлөмдү толук карайбыз, толук кандуу сүйлөм болдубу? Эгерде Б вариантын койсок, республикабыздын Сүлүктүү, Кадамжай райондорунда дыйкан чарбачылыгы өнүккөн. Үчүнчү, В вариантын карасак, республикабыздын Чүй, Ат башы райондорунда талаа чарбачылыгы өнүккөн. Акыркы Г вариантында республикабыздын Сокулук, Ак Суу райондорунда эгин чарбачылыгы өнүккөн. Эми ушул жерден туура вариантын карап көрсөк, биз азыр туура варианты деп А вариантын алабыз. Мынакей А вариантын республикабыздын Тянь-Шань, Тогуз-Тороо райондорунда мал чарбачылыгы өнүккөн. Мына ушул туура жооп болуп эсептелет. Эми мындагы карасак, эмне үчүн Б варианты туура эмес болуп калышы мүмкүн? Анткени Тянь-Шань, Тогуз-Тороого караганда Сүлүктүү, Кадамжай булар көбүнчө келип чыккан, территориясы тар болгондуктан бул жерде бул туура эмес вариант болуп калышы мүмкүн. В вариантын карайбыз. Чүй райондорунда Ат башы деп атабыз. Тянь-Шань менен Тогуз-Тороого караганда Чүй районунда мал чарбачылыгы анчалык көп өнүкпөгөн болушу мүмкүн. Ошондуктан муну дагы биз туура эмес деп эсептешибиз мүмкүн. Талаа чарбачылыгы деп атабыз. Талаа чарбачылыгы Чүйдө болсо, Ат башыда талаага караганда мал чарбачылыгына көбүрөөк орун берилет. Г вариантындагы болсо Сокулук, Ак Суу деп атабыз, эгин. Демек, бул дагы бул А вариантына караганда мында дагы кичине өзгөчөлүк болуп атат. Ошентип А вариантын туура дейбиз. Үчүнчү тестке келебиз. Бул жерде башталганда эле үзүк сызык туруп атат. Мына ушул жерде варианттарды коебуз. Үчүнчү тестке келген мезгилде
карайлык. Бактыга жараша тил илиминин аны тескеп аныктай турган бөлүгү стилистика деген сүйлөм болуп калды. Экинчи вариантын коюп көрөбүз. Ага жараша тил илиминин аны тескеп бекемдей турган жагы стилистика дейт. Үчүнчү вариантын карайбыз. Ошого жараша тил илиминин аны тескеп тастыктай турган тармагы стилистика. Демек, төртүнчү вариантты карайбыз. Өзүнө жараша тил илиминин аны тескеп ырастай турган нерсеси стилистика. Демек, бул жерде карайбыз. Демек, илимий стилди караган мезгилде биз таанышпыз. Бул жерде В варианты туура болуп эсептелип атат. Жакыныраак В вариантын азыр коюп көрөлүк. Демек, ошого жараша тил илиминин аны тескеп тастыктай турган тармагы стилистика. Демек, нерсеси, жагы, бөлүгүнө караганда тармак деген сөз бул илимдин бир бөлүгү болгондуктан ушул туура болуп эсептелди. Төртүнчү тестке келебиз. Бакалар. Бул жерде үзүк сызык туруп атат. Бакалар. Бул жерде А вариантын карап көрөлү. Бакалар күнүгө жаандын качан жай тургандыгын учурунда билишет дейт. Демек, күнүгө учурунда билишет болду. Экинчи вариантын коюп көрөлүк. Бакалар дайыма жаандын качан жай тургандыгын күндө билишет. Демек, бул дагы. Андан кийин үчүнчү вариантты карап көрөлүк. В вариантын. Бакалар ар качан жаандын качан жай тургандыгын биринчи билишет. Төртүнчү Г вариантында бакалар үзгүлтүксүз жаандын жай тургандыгын баарынан мурда билишет. Демек, ушул 4 суроонун ичинен бул жерде туура жообу Г варианты болуп эсептелди. Г варианты. Анткени күнүгө дегенде жамгыр күндө эле жай бербейт. Ар качан дегенде кээде жаап, кээде жабай калышы мүмкүн. Же болбосо дайыма эле жамгыр жай бербейт. Ошондон үзгүлтүксүз болгондо бул 2 же 3 күн үзгүлтүксүз жамгыр жааганда гана ошону бул бакалар билет экен. Мына ошондуктан бул Г варианты туура болуп эсептелди. 5-чи тестке келебиз. Мен варианттарын карайбыз. 5-чи тесттен. Мен таарынбай. А варианты. Мен түгөнбөйм. Мен таарынбайм. Мен кенчмин. Мен баарына тегиз жетем. Экинчи вариантын карайбыз. Мен чарчабайм. Мен таарынбайм. Мен кыйынмын. Мен баарына арыбак жетем. Демек, үчүнчү варианты. Мен өзгөрбөйм. Мен таарынбайм. Мен чыдамкаймын. Мен баарына учурунда жетем. Төртүнчү вариант. Мен унчукпайм. Мен калысмын. Таарынбайм. Мен калысмын. Мен баарына дайыма жетем. Демек, ушул жер баардыгы окшош варианттар болуп туруп атат. Бирок биз чыгарманын өзүн окуган мезгилде бул чыгарма сөз эмне жөнүндө болуп жаткандыгын билишибиз керек. Ошондуктан бул жерде жер эне жөнүндө болуп аткандыктан бул А варианты жакыныраак туура жооп болуп эсептелип атат. Анткени мен түгөнбөйм, мен таарынбайм, мен кенчмин. Эгерде андан башка нерсе жер гана бардык нерсеге түтөт. Ошондуктан мен кенчмин, мен бардыгына тегиз жетем дейт. Мына ошондуктан бардыгы окшоштой көрүнүп, мен кыйынмын, чыдамкаймын, калысмын десек болот, бирок ошого караганда жер бул кенч. Мен анан бардыгына тегиз бирдей жетем деген варианттар дээрлик төп келип атат. Ошондуктан туура варианты А болуп эсептелди. 6-чы сүйлөмүбүздү карайбыз. Тестте. Капстан А вариантында алиш, башына келе калып, көпчектин ордуна колдору дүркүрөй түштү. А варианты. Б варианты. Капстан ошол нерсе башына келе калып, башы дүркүрөй түштү. 3-чү вариантты карайбыз. Всын. Капстан булой башына келе калып, бүткөн бою дүркүрөй түштү. Демек, 4-чү вариант Гсын карайбыз. Капстан кечки окуя башына келе калып,
буттары дүркүрөй түштү. Демек бул жерге караганда ал иш, ошол нерсе, кечки окуя болгондон көрө бул ой, демек бүткөн бою дегенди карасак, колдору эле титиресе, буту титиребей койбойт, же болбосо бир эле же колу, же башы, же буту эле титиреп калбастан, демек ага караганда бүткөн бою деген сөз баардык денеси деген, тулку бою деген сөздү түшүндүрүп тургандыктан, демек капыстан бул ой башына келе калып, бүткөн бою дүркүрөй түштү деген вариант туура болуп эсептелет. Демек бул жерде В вариант экен. В варианты болду. Ал эми 7-чи сүйлөмдү карасак, дүйнөнү адам эс башкарбай, дүйнөнү адам башкарбай, эс башкарат. Бирок акыл күчкө ишенет. А варианты. Ушунун Б вариантын карайбыз. Б вариантында дүйнөнү илим башкарбай, техника башкарат, бирок акыл күчкө баш ийет. В варианты. Демек, дүйнөнү баатыр башкарбай, дин башкарат, бирок акыл күчкө ынанат. Г варианты. Дүйнөнү күч башкарбай, акыл башкарат, бирок акыл күчкө таянат. Демек бул жерде карасак, Г варианты дээрлик буга толук төп келип атат. Сүйлөмдүн стилистикалык жактан толук кандуу сүйлөм болуп атат. Демек, адам, баатыр, дин, техникага караганда, демек дүйнөнү күч башкарбастан акылдын башкара тургандыгы, ошондой эле акыл күчкө таянгандыгы жөнүндө сөз болду.